Туугандар, ассаламу алейкум! Бүгүн биздин Нурс автосалонго, туугандар, X5 келди, чыгарган жылы 2003, 3 куб дизель, туугандар. Самый надежный X5 да 3 куб дизель болот, туугандар. 3 куб бензинден караганда дизель намного жакшыраак. Так, оформление бар, машина полностью родной окрас экен, туугандар. Төрт дөңгөлөктөн өзүнүн заводской дискасына, полный зима дөңгөлөктөрү менен, туугандар. Порогтор как положено бар, көрсөңүздөр болот. Полный электропакет, электробоковой зеркала, мультируль. Эми, туугандар, эми салон баягы X5 өзүнүн заводской монитору менен турат. Электросиденье көрсөңүздөр болот, кожансыз эме салондо экен, салондор өтө жакшы состоянияда, туугандар. Так, үстүндө люгу дагы бар, туугандар. Машинаны көрдүңөр, полный родной окраста экен, туугандар. Капкара өңдө, өтө өңү дагы приятный өң экен, артында парковка бар, туугандар. Так, ички салон өткөндө мына задний жакта, туугандар, мына полный шторкалар бар, как положено, комплектациясы кожа салондо, артыңкы мындай айтканда мониторлор да бар сиденьенин артларында, туугандар. Состояниясы өтө жакшы экен. Машина мындай айтканда без вложений экен, туугандар. Вообще вложение жок экен машинада. Келесиңер, оформление кыласыңар, шытыр санайсыңар, алып келесиңер. Туугандар, мунун баасын реально эле айтайлык, 8800 доллар, анча мынча эле торг бар, туугандар. Машина без вложений, кимге кызык болсо, ээсинин номерин жазып коебуз, чала бересиңер, соодалаша бересиңер. Бирок, туугандар, мындай айтканда машина эркекче живой состояние экен. Биздин Нурс автосалон кызматыңарда. Ассаламу алейкум!